Эхе-хей, медиаман астарту лай. Искусствоның танымал өкілдері өз кесіптерін алмаштырышат. Режиссердің пультқа отырышат. Эфир алып барышат. Уғармандар менен барлашышат. Мұның барын жылғызду диджей долборынан ұғып, Ютуб каналымыздан көріласыздар. Арбаңыздар, атбай қырғыз жұртшылығы, амансыздар ба, жалпы, Манас ТВ, Санарептик платформада бізді көріп отырған көрермандар, жаңа ошондой эле Манас FM радиосунун угармандары, YouTube-тагы бардык бізді сүйіп, ардайым біздин эфирлерибизди талбай көргөн досторубуз. Барыңыздарга кутмандуу күн тилеп, жылдыздуу диджей долбоору ар бейшемби күнү саат 14:05 болгон соң өзүнүн сиздерге деген өзгөчө бир көрсөтүүлөрүн, уктурууларын тартуулайт экендигин эскертебиз. Аты жөнүм Жылдызбек Турсунбаев, ал эми бүгүн биздин режиссердук пультко отура турган инсан менен алдын ала маектешердин алдында сиздер менен тааныштырып кетели. Кыргыз Республикасына белгилүү музыкалык шөкөттөөчү, обончу, аткаруучу, маданияттын мыкты кызматкери Өктөм Сапар уулу бизде конокто. Өктөм мырзанын үнүн угуңуздар. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Ассалому алейкум, урматтуу Манас радиосунун жалпы угармандары. Ассалому алейкум, Жылдызбек. Мындан ары телевидениега дагы чыгып калдык, сүйүнчү. Телевиденияда көрүп аткандарга дагы бир жалынды салам айтып койсоңуз болот. Мындан буга чейин Манас радиосунда радио аркылуу угушуп келгенбиз. Эми Кудай буйруса эфирден дагы мындай видео аркылуу дагы көргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлүптүр. Куттуктайм. Буйруса сиздердин жапжаңы клиптериңиздерди баягы сыясы кургай элек кезде, боёгу бир кыпкызыл кезде биз өзүбүздүн фанатикабызда күтөбүз. Сөзсүз, Кудай буйруса, сиздер менен иштешкенге даярбыз. Биз болсо сизди сахнага бекер койгон жокпуз. Биздин кичинекей өзүбүзгө ылайык бир сахнабыз бар. Ырдап бериңиз деген үмүт менен сиз ырдагандан кийин эфирди ачалы деп турабыз. Болду, чүй дегенде ушу Жылдызбек Турсунбаевдин сөзүнө жазылган эң жакын досум деген ыр менен баштайбыз. Жалпы жакын досторубуздун урматына алабыз, э? Кабыл алыңыздар, анда эң жакын досум автордун аткаруусунда. Жанымда сен.
Bu kol şaulardın bardığı Höktem Saparoğlu için boldu. Höktem Mırza, siz de özünüzdün ardaqtı ordunuzga oturunuz olalı törgü ötüp berseniz. Bergözdey. Oran alıp beriniz. En jakın dostlardın ürmatına, degele dostluktu kadırlağan asıl insanların ürmatına mıktı çağırmanı tartılap bergen Höktem Saparoğlu oldu. Koş geldiniz, daha bir jolsu ucağımızga. Birinciden şu jalpı Manas radyosunun ugarmandarı jalpı Kırgız el özüменен анан Жылдызбек Турсунбаев бүгүнкү диджей экөөбүз дагы доспуз Жылдыз досум экөөбүз көрүшкөнүбүзгө да кубанычтамын. Ооба. Көптөн бери көрүш албай, кеде-кеде чыгармачылыктын аркасынан ар бери жүгүрүп жүрүп концерттерде же жакшылык тойлордо тек гана учурашып андан ары өктөм ыр керберим менен кетип калып биз калып калган учурлар болот. А бүгүн бир кичине болсо дагы барлашып анан өзүмдүн жеке эле ээлеп жатып өрбөй мындай бир билгенимди жалпы чыгармачылыктагы жакындар менен бөлүшөлү деген бир жакшы долбоор ачканбыз. Бул жылдыздын диджей деп аталат. Диджейлер, жылдыздар келип туруп диджей болушат дагы. Алар өздөрүнүн коноктарын чакырып биздин эфирдин мындай бир атмосферасын, ички аурасын сезгенге аракет кылышат. О, өзгөчө экен, мага да жакты мындай жылдыздуу диджей деген баягы программанын аталышы эле өзү бир эки тайлык экен да. Эми колдон келген аракетти кылып көрөбүз. Буга чейин эч жерде диджей болуп же бир алып баруучу болуп иштеп көргөн эмесмин. Өзүмдү сынап да көргөн эмесмин. А бүгүн сынап көрөсүң да, э? Чогуу күбө болобуз. Жакшы. Анда ириде кичине бир маектешип алалы. Мынакей жаз кирип келди. Жаз менен жарыш деп башталат экен. Күз менен болсо күрөш болот экен. Жазда эмне эксек күздө ошону алат экенбиз. Ал эми бул баба дыйкандарга таандык. Анткени менен сиз деле мисалы үчүн музыканын баба дыйканысыз. Убондорду жазасыз, ага музыкалык шөкөт жасайсыз. Өзүңүз атактуу болбой туруп жаштардын атактуу болушуна бир обон менен салым түзүп койгон учурларыңыз бар. Деги эле чыгармачылыгыңызда жазда кандай жарыш, кандай жаңылыктар болуп атат? Быйыл кудайым буюрса баягы ниеттерибиз, пландарыбыз көп. Себеби былтыр бир аз тыныгуу болду. Мен деле эмес, эми жеке көп эле ушу чыгармачылык инсандар баягы ишкерлердин жумушуна деле былтыр тоскоол болуп бүт эле элдерде былтыр тыныгуу болуп калды. Анан быйыл койгон пландарыбыз бар, ошо четинен ишке ашып баштадык кудайым буюрса. Эми биздики кандай, биздики чыгармачылык инсан болгондуктан биз эми ыр жазуу менен алек болобуз, баягы элди ушул ыр менен суугаргандай болгонго аракет кылабыз. Ошондой максат менен аз бир эки ыр даярдап бүтүп калдык кудайым буюрса. Өзүңүзгө белгилүү Келинчек деген ыр бар бирөөсү, бирөөсү ушул Баткен жергесинде тиешелүү дагы бир ыр жазыпдар. Демек кудайым буюрса журт сүйөрлүк өңүттө ыр көрүнөт, э? Анткени өзүңүз ошол жерден колуносуз. Чындыгында баардыгыбыздын жүрөгүбүз атышты. Эми мындай кооголоң элибизде, жерибизде кайталанбасын. Антел менен тимжат албадыңыз болуш керек деп ойлойм. Ооба, эми биринчиден мен ал жактын колунумун, анан кийин барып да келдиңиз. Экинчиден мен ага чейин эле мен негизи өзү планымда бар болчу. Бул эми баягы дал келүү болуп калды. Кантсе дагы бул ырды жарыкка алып чыгабым деп азыр ошону бир иштеп аткан кез. Маркелде. Анан могу мисалы үчүн соода сатык жагында жүргөн инсандар менен бир салыштырып көрөлүчү биздин кесипти. Мисалы үчүн алар мындай бир жаңы товар келиптир, ошол товарды алып келсек жакшыраак өтөт экен. Мисалы үчүн же болбосо жеңил өнөр жайда момундай кездеме аябай мода болуптур, момундай баягы бычып тигип жөнөтсөк чет өлкөгө көбүрөөк баягы бир өзүбүзгө клише табат экенбиз дегендей бир сөздөр айтылып калат да ал жактачы. Ансы карагандай музыкалык шөкөттөөдө дагы кандай бир жаңылыктар болуп атабы, жаңы бир эффект чет өлкөдөн алып атасыздарбы? Сизге ар бир келген инсан, мен ойлойм баягы Өктөм Мырза же болбосо кичүүлөр болсо, Өктөм байке меникин элдикинен бир башкача кылып бериңизчи деген бир суроолор менен келет болуш керек. Ошондой жагдайларда кандай жардам берип атасыз, кандай ошол жактагы жаңылыктардан айтсаңыз? Албетте менин баягы күнүмдүк жумушум, баягы көпчүлүк убактымдын көп бөлүгү ошол музыка жазууга кетет. Шөкөттөөгө же болбосо кандай аранжировка жазууга кетет. Анан ар бир ырчы, ар бир же болбосо жаңы баштаган бир ырчылыкка кадам койгон бир жаңы жаш таланттардын баары келгенде биринчи менин ырым эң жакшы болсун дейт. Ар бири ошентип айтат. Мен сөзсүз түрдө баягы муныкы эми мындай боло берсин, тигиникин жакшыраак жазам деген менде андай ой жок. Мен баарыныкын жакшы кылганга аракет кылам. Себеби эми колдон келген максимум иштейм да. Анан
Ошондо деле тиги ыр баягы өз максатына жетпей калган учур болот. Анан кээде мындай бат эле жазылып калган ырлар бир топ жыл турат, өзүнүн эмесин жоготпой, сапатын жоготпой, кандай десем бир хит болуп турат. Ошол сыяктуу анан биз өзүм дагы изденип турам. Дүйнөдө эмне келип, дүйнөдө кандай жаңы звуктар чыгып атат, эмне инструмент жаңы чыкты деген мен кабар. Мага ошолор кызык болуп атат да, кайдан издейсиз, кандай табасыз, кандай аласыз? Мурда мындай болчу, мурда мисалы үчүн Америкада бир ушундай инструмент экен десек, биз ошону сатып барып через кимдир бирөө мындай аркылуу алдырчубуз да. Азыр интернеттин заманы болуп калбады, азыр интернет менен байланышабыз. Почта деген бар, аяктан бизге жөнөтөт, биз банктан акчасын которобуз деген, азыр кичине жеңил, бир аз доступный болуп калды. Мен 2 күн мурда алдым дагы жаңы инструменттерди. Биздин аранжировщиктер түшүнөт аны, баягы жөнөкөй эл аны түшүнүш кыйыныраак, бирок кичинекей эле нерсени, бир моундай флешка сыяктуу нерсени бир 5000-6000 доллар сатып алган учурларыбыз көп. Биздин жумуш ошол да. Ооба. Мактануу менен айта кетсек болот, учурда өтө баягы топ чарттарда өзүнүн кыргыз публикасында өзүнүн ордун жана жүрөктөн орун таап аткан Эрлан Андашевдин Уяласың го деген чыгармасы мына ушул жигиттин колунан чыккан. Ушул жигит Эрлан өзү Америкада болот. Ооба, болбосо өзү Америкада шөкөттөсүн, мына Өктөм Сапар уулу жасаган. Ал эми Өктөм мырза, ошондой баягы чыгармачылыктагы улуу күчү эжелерге, карындаштарга, досторго, инилерге жардам берип атканда өзүңүздүн чыгармачылыгыңызда кичине бир кысылып өзүңүздүн чыгармачылыгыңызда кичине бир эме болуп калган учурлар болбойбу? Жок жок, мен өксүү болуп калам. Бул көп эле адам ушинтип ойлойт. Мисалы үчүн жөнөкөй адамдар деле ошентип ойлошу мүмкүн, ырчылар деле ойлошу мүмкүн, бул баары бир өзүнүкүнөн лучше кылып жасабайт баары бирөөгө депчи. А менде андай ой жок, мен өзүм. Жок жок, андай мойнунда эмес баягы. Меникин жасап бересиз, анан кийин дагы бир досуңуздукун, анан дагы бир досуңуздукун болот, өзүңүздүкүнө кол тийбей калган учур. Андай учур көп, андай учур. Мен мисалы үчүн бир ырды мисалы үчүн 4 ай, 5 ай даяр болоюн деп калган, анан ошон турган учурлар бар, азыр деле турат мисалы үчүн. Мен биринчи баягы мындай эл ишенип келген элдердин жумушун бүтүрүп берип туруп, анан убакыт болгондо анан өзүмдүкүн жазып коем. Мен өзүмө убакыт аябай аз коротом. Мен өзүмө ыр жазганда дагы мындай батыраак жазам мындай. Себеби башыма чогултуп жүрөм ага чейинчи. Биринчи могу мээ деген компьютер да? Ошол жака жазып өзүмдүкүн топтоп жүрөм дагы, анан бир бош учур болгондо отуруп баттан жаза калам да. Башка элдердикин болсо мындай шашпай жазам, жакшыраак болсун, мени кийин кандай ойлоп калбасын деп. Бирок эми экөөнүн качествосу бир эле болот. Болгону мен өзүмдүкүн заранее ойлонуп жүрөм да мындай. Бияка топтоп башта акылда бышырып анан физикалык түрдө отуруп компьютерге көчүргөнгө мүмкүнчүлүк болот экен. Ооба, ушундай болуп калат. Келиңиз бир кенен диапазондо ойлонуп көрөлү. Мындай аранжировщик же болбосо учурдагы кыргыз музыкасынын өкүлү катары эмнени кыялданасыз? Мен мисалы биздин негизи маданиятта анын ичинин бир бөлүгү болгон музыкада дагы сөзсүз түрдө өксүүлөр бар, жетишпестиктер бар. Мисалы үчүн режиссерлор чоң сахнаны кыялданат. Мисалы үчүнчү, ушундай бир кыргызда сахна жок, баягы эле спортордого барып такалып калабыз, эскирген, үшүйсүн кышында, андай мындай деген маселелерди айтып кетмесизби? Сиз болсо мындай бир музыка жасоочу, шөкөттөөчү катары эмнени кыялданасыз? Бирок канткен күндө дагы баягы аны бир пенде шүгүр кылганды дагы билиш керек. Анан мен ушунчалыгына деле шүгүр кылам. Себеби мен аранжировка жаатына аралашып баштаганыма мына августта быйыл 20 жыл болот да. Профессионалдуу аранжировка жазып баштадым. Андан мурун да жазчумун, бирок алар кошпогондо да. Мындай элдерден акча алып жазып баштаганыма 20 жыл болот да мындай айткандачы. Анан ошол кезде 20 жыл мурундары биздин кошуна эле өлкөлөр алыска барбай эле бизден тээ алда, канча алыста болчу да, алдыда болчу да биздечи. Биз кыйла эле артта болчубуз. Анан техника өнүктү, заман өнүктү. Азыр мисалы үчүн мына өзүңүз деле көрөсүз, биздин кыргыз ырлары менен кошуна мамлекеттин ырларынын деңгээлдери биздики анча-мынча үйдө кетип калган учурлар дагы көп эле болот. Биз кууп жеттик, ушунчалыгына деле шүгүр. Мындан кийин алардан дагы жакшы деңгээлге чыгабыз деген ойлор бар. Себеби бизде биздин таланттуу жаштарыбыз көп, анан бизде конкуренция дагы жакшы, анан изденүү дагы биздики башкача башка өлкөлөргө караганда. Азыр ушунчалыгына кудайга шүгүр. Эми баягы албетте сахна жанагы аппараттар, концерт берген жана концертти ырдаган аппараттар боюнча кемчиликтер бар. Эми алардын баары өз учуру менен кудайым буюрса ордуна түшөт деген ниеттерибиз бар, ойлор бар да. Эми мындай ниет кылып кое берели, жакшы тилек кылып кое берели, бир күн ордуна түшөт алар деле. Себеби айтып атпаймынбы, 20 жыл мурунку музыканын сапаты менен
Азыр биз айтып атпайбы, мага мисалы үчүн азыр башка өлкөлөрдөн деле мындай заказдар болуп калат, аларга деле жазып берем. Себеби алардын башка өлкө болгону менен алардын өздөрүнүн музыканттарынын деңгээлинде эле бизде деле жазышат да. Ооба. Суроого улай эле айта кетейин, чет өлкөлүк ошол сиз сүйгөн музыканттардан дейли, же болбосо сиз угуп калган, кулагыңыз чалып калган атактуу адамдардын кимисине аранжировка жазып берет элеңиз эгер мүмкүнчүлүк болсо. Бирөөнү тандаса, танда дей турган болсо. Мен кандай десем, эми көп эле андай, көп эле. Мага жак, мени жактырган ырчылар көп эле дүйнөлүк деңгээлдеги. Мисалы үчүн Америкада деле көп, мен орустардын ырларына көбүрөөк жакыныраакмын. Мындай лирикага мындай кичине жакыныраакмын. Мисалы үчүн кандай десем, Димаш деген балдарды атат. Ошого жазып берсем болот. Демек Димаш Кудайбергеновго алыска барбай эле, алыска барбай эле башталардан баштайын. Мынакей кимде ким баягы 5 жолу кол алышуу менен ар бир инсан бири бирине жакындап коет эмеспи? Ошол балким ушул кабарды YouTube'дан көрүп сиздер жеткирип барарсыздар. Балким чындыгында Өктөм менен Димаштын дагы бир чыгармачыл байланышуу болуп жакынкы 1 жылдын ичинде, 2 жылдын ичинде жакшы бир оон аранжировка жазылып калса, анда биз ушул жерде ушул идея башталган эле деп мактанып калабыз. Туура, бул ишке ашып кетиши деле мүмкүн да, себеби Димаш өзү казак жигит. Анан Казакстанда көп эле убакыт досторуңуз да бар сиздин? Мен досторум көп, анан аранжировщиктер деле көп, анан алар менен ырды алыш бериш кылып турабыз. Анан бул Димаш экөөбүз жолугуп калышыбыз деле мындай толук мүмкүн да. Мындай алып карагандачы. Ал жактан алып карагандан. Баракелде. Анан издеймин деген бир ыр жазыптырсыз жакында эле. Эмнени издейсиз? Бул ырдын жетегинде жаралып калды бул чыгарма. Бул ырдын тарыхы дагы өзгөчө. Бул мындай, мен көпчүлүк учурда оонду өзүм жазам, анан сөздү мына өзүңүз деле жазып жүрөсүз. Сөздү жакшы жазган адамдар менен иштешип, ушулорго профессионал акындар жазып атам. Анан бул издеймин деген ырдын сөзү дагы, оону дагы бир адамдыкы. Меники мага тиешеси жок. Болгону бул ырды Акылбек Карипов деген жакын агайын болуп жүргөн абабыз бар, алда аранжировка жазат, кесиптешпиз, анан сүйлөшүп турабыз, үй бүлөлүк катышыбыз бар жакын. Анан ыр жазып аккордеон менен ырдаган экен, ал ыры мага жакты. Мындай айткандачы, мага жакты дагы, могу ырыңыз жакшы экен. Анан бирок Акылбек Карипов деген агайыбыз бир айылда турат. Айыл эми айыл эмеспи, райондун борборунда турат. Эми азыр бизден бул жактан айыл болгону менен алар ал жакта шаар аларга. Анан бул ырыңызды мен ырдап көрбөйм да. Мен балким мындай башка бирөөлөрдүн ырларын деле репертуарыма киргизип көрбөйм деп ырдап көрдүм. Бул эми баягы бийлей турган ыр, кээде тойго барып калабыз, жакшылыктар барып калабыз, анан бийлей турган ыр керек болот сөзсүз. Анан ырдап жазып көрдүм, бул жакшы, элдер жакшы кабыл алып өз угармандарын таап келаткан жакшы бир өзүмдүн репертуарымдагы ырлардын бири. Баракелде. Анда ардактуу радио көрөрмандар, ардактуу теле көрүүчүлөр жана ошондой эле YouTube сүйүүчүлөр, силер бийлегенге даяр болсоңуздар, биз сахнага кайрадан Өктөм Сапарулун чакырабыз. Издеймин сөзү оон Акыл Кариповтуку, бардыгыбызды бийлете турган Өктөм Сапарулу. Болдум кара көзгө мен, сулуулугу айга күнгө тең. Сурай албай турдум жанында, аты жөнүм ким болду экен? Жылмай гана жүрөктү эздей, күтөр болдум сен келчү кезде. Кайсыл жерден болду далегиң, сезим арнар мына кескенде. Абукадан сынды, аксыдан сынды, базар коргон тараптан сузактан сынды, же ордулуу оштомбу алайдан сынды. Айтчы мага дарегиң, айтчы. Жалалабаттан бекенсиң, токтугулданбы, чынарынын дык чуңалды кочкорунанбы. Айтор сени таппасам жүрөк муңкана, айтчы мага дарегиң, айтчы. Yeah.
жанган жылдыздай бул. Көдөнүбө сезимдер толуп, бизди кайдан табам өзүңдү? Чекаламбы ак сүйүм солуп? Көзгө сүйкүм элес тартылып, койбо мени азап таттырып. Үмүтүм чоң сени көрүүгө, кайын болдуң сезим калтырып. Ала букадан сынды, ак сыдан сынды, базар коргон тараптан сузактан сынды. Же ордолуу оштомбу алайдан сынды, айтчы мага дарегин айтчы. Жалалаттан бекенсиң токтугулданбы, чынарымдык чуңалдык кочкорунанбы? Айтор сени таппасам жүрөк муңкана, айтчы мага дарегин айтчы. Чалардын бардыгы чындыгында Кыргызстандын бүттүк жериндегин географиясын айтып чыкты. Издөө деген сезим жакшы, издеген киши табат деп коёт экен. Анда биз дагы сизди издегенбиз. Сизди мынакей таптык, урматтуу Өктөм мырза. Азыр болсо ал жерге тургузбай менин жаныма чакырат экенмин. Кезек келди, мен пультту бошотуп берем. Мындан аркы эфир сиздин гана көркөм сөздөрүңүз жана чакырган кызыктуу коноңуз менен уланмакчы. Андыктан келиңиз, ордумду бошотуп берейин. Отуруңуз. Келиңиз, могу кулакчынды тагынасыз. Бул жерде жылдыздуу диджей дегендин фону кетип баратат, көрүнүп атасыз, э? Бул болсо джингл. Мынакей азыр джинглдан кийин кетет. Фондун узундугун 10 минут экендигин эстен чыгарбайсыз, анткени кийинки музыкага өтүп кетиши мүмкүн. Карап турасыз, артты көздөй санай баштайт. Мисалы 9, мынакей артты көздөй санап кетип баратат. Бул жагын билесиз да. Бул сиздин микрофонуңуз, көтөрөсүз. Көтөрсөңүз бар. Бул болсо көтөрүп, түшүрүп, сүйлөп атканда түшүрүп коесуз. Ортодо кандайдыр бир боштук болсо, көтөрүп түшүрсөңүз болот. Ал эми коноңуздун микрофону, бул үчүнчү микрофон. Муну көтөргөн кезде коноңуз үнү ошол жерден угат. Эгерде эми музыка жаатында камчы салдырбасаңыз керек, анча-мынча ишке моундай пульт тартым эле сиз үчүн оюнчук болсо керек. Азыр мен джинглды кайра баштан коеюн. Джингл бүтөөрү менен кадимкидей мен Манас радиосунун диджейи, жылдыздуу диджей Өктөм Сапарулу дейсиз дагы. Эфирди баштап коноңузду сахнанын төрүнө ала берсеңиз болот. Кеттик. Эхе-хей, медиа Манас тартуулайт. Искусствонун таанымал өкүлдөрү өз кесиптерин алмаштырышат. Режиссердук пультка отурушат. Эфир алып барышат. Угармандар менен баарлашышат. Мунун баарын жылдыздуу диджей долбоорунан угуп, YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу эми кайра башынан баштайлы, себеби кесибим өзгөрдү. Манас радиосунда бүгүн бир канча убакытка диджейлик кесипти аркалайм. Сиздер менен бул сааттын аягына чейин Өктөм Сапарулу диджейлик кызматта. Бүгүн Жылдызбектин ордун тартып алдым мына. Коногум бар, атайын сөзүм, мен сөзгө жогуракмын, азыраак сүйлөгөндүктөн өзүмө тааныш, өзүмдүн досумду конокко чакырдым. Азыр Алишер Тоотаев деген маданияттын мыкты кызматкери, биз кыргыздын бир жакшы жаркын жылдызы, мен бир досумду чакырып алганга уруксат этиңиздер. Алишер Тоотаев.
Assalamu alaikum, Alisher dostum. Wa alaikum assalam, efir kut bolsun. Jaqshi dostum, qanday ekan? Naushnik taqıp. Qolqa eme, jaqshi alıp barat bolsun. Эми баштадым. Такалбай, такалбай сөйлө. Такалып, такалып. Кандай досун, ден соолуктар жакшыбы? Үйдөгүлөр, эки өз дос болгондуктан эми берди кантыптагы бирибизге кандай суроолор берип сүйлөшкөн, мен жанатан бери ойлонуп, эч башым жетпейт. 10 жыл жетти сүйлөшөйүн, сонун суроолорду берип келсин, эми бере бер, чекеден. Чү дегенде эле, эки өз ушинтип дос болуп жүргөнүбүзгө кыйла жыл болгону менен мондай бир эфирде бири бирибизге суроо жооп узатыш биринчи жолу отурат окшойбуз. Анан ошо бүгүн эми негизинен чыгармачылык жөнүндө сүйлөшөбүз. Макул. Менин баягы эң сыйлаган чыгармачылыктагы жакын, бир чети жакын досум, бир чети чыгармачылыктагы баягы мен сыйлаган, кадырлаган ырчы, обончу, беделдүү мындай оор басырыктуу, ким айтмакчы, обондордун автору бүгүн Алишер Тоотаев. Жаңы обондор барбы быйыл? Жаңы обондор буюрса бар, жаңы обондор бар. Буюрса жакында иштеп баштайбыз, элге тартуулайбыз деген максатта турабыз. Бүгүн комузду ала келдиң? Комузду ала келдим эми. Бүгүн жаңы обондордон угабызбы же жаңы обондордон бир тууга окшойбуз? Мен баягы сөзгө сен кичине азыраак сөз байлап азыраак болгондуктан узунураак сүйлөгөнгө аракет кылып турасың. Анда мен сага суроо берейин, сен жооп бер. Ошентсек деле болот. Ооба, бирок эфирдин баягы саатын толтурушубуз керек да, канткен менен. Саат толтурушубуз керек, ошондой. 20 мүнөт. 20 мүнөт а? А, болду анда. Так. Анда дароо өнөрүн башталбайсың. Оо, жаңырды деле угуп баштасак болот. Жаңырды угуп туруп, ошол жөнүндө талкуулбайлы андан көрө. Мен өзү жана жашоо турмуш өзгөрүлөт турбайбы деген ырымды ырдайын деп ойлоп атып анан кийин эми ал ырды ар эфирделерде атам го жаңыр алып келейин деп. Жакында мына ошо орозо Рамазан айында өзүңүздөр деле күбө болдуңуздар болуш керек, бир интернет желелеринен бир жакшы ырдын сөзү таркап кетти. Кечиргиле, мен дагы силерди кечирдим деген Рамазан айына ылайыктуу болчу. Анан муну интернеттен мен жакшы көрүп калып, анан издөө жарыяладым. Мунун автору ким экенин айтып коголачы билгендер десем, анан Адыл Момунов деген бир инсанга таандык болуп чыкты. Ошол ыр, бул ыр баардыгыбыздын, баардык адамдардын жүрөгүндөгү сөз экен деп мен жактырдым. Ошол ырды мен силерге азыр жаңырдын бет ачары катары ырдап берейин. Мугайын эле жакшы болот жаңырдын бет ачары. Микрофонду алыстатайын же жакындарын эле. Жакшы, ушундай эле жакшы. Азыр мына кресло бурала берет экен, отуруп алайынчы. Ар жакка карап кетип калбайын анан. Geçir tuğan
баста бастым, кеде чуркап секирдим. Сезбей калып, канча күн өргетирдим. Мени дагы капа кылган жандар бар. Geçirdim, geçirgile ben de varım geçirdim. Ooo, Moğol çağların vardı. Ben bu ırdı Alişer Ekoz dost bol cügönlükten uktum. Bayağımda. Ama şey, uktum o. Өтө жакшы. Баг сен ырларыңды жаманы жок. Бар ковондордун баары сөзгө төп келген, сөзүнө. Рахмат. Ошол ырларды бүгүн элдер дагы уксун деп атайын бүгүн. Сен алып келгенге аракет кылдым мына. Элдерге жеткизейли ушул жакшы ырларды элдер. Жаңы ырларды ырдап жеткиргенге баягы чоло тийбей калып атат да көп учурда чошого. Эфирден жаңырдырдайын деп. Оо, туура. Туура, анан ыркыт болсун бул ыр. Кудайым буйруп баягы жазылып элге тартууланса полный болуп буюрса буюрса өз угармандарыны таба турган ыр экен. Эми бул ыр баягы ыр жөнүндө сүйлөшүп калдык. Мен жана жыйынтыктаган оюмду айтып коеюн ыр жөнүндө. Бул жана айтпадым сөздүн башындачы, ар бир адамдын жүрөгүндө бар экен да бул ыр. Баягы адам автор өзү өзүмчүл болуп жазбаш керек экен да. Анан акындарга да кээде мен сунуштаганда айтып калам, биринчи жак менен жазбай көптүк түрдө жазыш керек деп. Анан бул жана биринчи жак менен жазылып калган ыр экен, бирок ошентсе дагы бул ар бир адамдын жүрөгүндө бар ыр деп мен ушуну жактырдым да. Эң жакшы ыр бул баягында ушул баягы интернет желелеринен бул ырды авторун издеп атканымда деле көргөм. Анан обонду ошондо дагы уктум. Жакшы, өтө жакшы ыр. Буюрса бул ыр көпкө жашай турган ырлардын бири. Эми ушуга окшогон ырлардан быйыл канча жазылды ушул маалга чейин? Азыр быйылкы 3-4 айдын ичинде мына балким кандай учурда жазылат ушул жаңыр? Я обон кандай учурда? Обон баягы жакшы текст өзү жакшы обон берет да. Анан подача деп кээ бирде көп учурда обон биринчи жаралып калып ошого текст издеген учурлар көп болот беле. Бирок менин эмемде, менин табитимде, менин жашоомдо, менин обон жаратуумда биринчи тексттен чыгат да. Жакшы тексттен өзү жана акырын, өзүнүн жана эмесин сыйырып алгандай эле обону сыйырып алсаң болот. Анан эми азыр мына ушу досум диджей сурай берип калды, канча ыр даярдап койдуң деп. Сен да көп да, мен билем ушу. Сен аны айтсам сен мени баягы колум бошомас эле деп коесуң деп. Эми тамаша, менде көп эле ырлар жаралды. Мына мисалы үчүн бирде мынанча деп эме кылбай, оозго толтуруп айтпай эле коеюн. Насип этишинче жаңы ырларды даярдап дыйкандар эме кылат го, заготовка кылат го орусча айтканда. Биз дагы ошондой кылып заготовка кылып, анан өзүбүз ырдай алгандан сырткары да башка сурагандарга берип ушинтип атабыз. Эми баягы сенде ыр запасы көп, сен деле баягы бизде Кыргызстандагы алдыңкы ыр заводдордун бирисиң. Аба, рахмат. Анан баягы атактуу биздин агалар эжелер деле ырдап, инилерден ырдап, сен ырларын ырдап жүргөндөр көп. Бирок жанагы ырды өзүң ырдашың керек да. Ошо ушул ырдан эми өзүм үмүт этип атам. Муну баягы анекдотко окшотуп эч кимге угузбай, угузсаң эле сразу тартып алып кетет эми баягы. Ой, эми аны көрүп эле жүрөбүз, экөөбүздүн чөйрөбүз бир. Анан баягы круктарыбыз деле, баягы чогулуп отурган жерлерибиз деле бир болуп, сенден ырларды алып койгон учурларды мен көп эле көрүп эле жүрөм да. Ошон үчүн айтып аткан да, бул ырды өзүң ырдашың керек экен, жакшы ыр экен деп. Кудайым буюрса өмүр узун болсун, чыгармачылык ийгилик. Өзүңдө кандай анан кийин алып барып чыгып? Ошо мага да суроо берип койчу, мен жөнүндө буксап атат деп. Алып баруучулук сезимде кандай болот экен? Алып баруучулук сезим ушундан ары тамада болуп кетсе. Мен мына ушу эфирден пайдаланып бир жалпы ушу эфирлештерге, анан эфирде отуруп сүйлөгөн ага ини эмелерге мен билген бир эмемди айтып койгум келет да. Ошол катарында сага да айтып койгум келет. Ошо мага айтсаң как раз келиним сага айтам. Эфирде мен да анчамча эфирге чыгып сүйлөп калгам да. Мен бир эле нерсени билем, эч ким мага үйрөткөн эмес. Болгону деген бир нерсе болуш керек да, онтобош керек деп ойлойм. Баягы сөз менен эки сөздүн ортосундагы бир
пауза бар, боштук бар го, ошону. Андан көрө ы дегенден көрө унчукпайлы. Дегенден көрө унчукпай, пауза алып ойлонгон жакшы дейм да. Бул бардык эле адамдарга. Каалоо тилек айтып атасыңбы, бата берип атасыңбы, үйдө балдарыңа сүйлөп атасыңбы, бардык ушул нерсени колдонушуңуз керек да. Эхе-хей, Медиа Манас тартуулайт. Искусствонун таанымал өкүлдөрү өз кесиптерин алмаштырышат. Режиссёрдук пультко отурушат. Эфир алып барышат. Угармандар менен баарлашышат. Мунун баарын жылдыздуу диджей долбоорунан угуп, YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Мындай бир жакындыктын жетегинде чогулуп бир алпарган, иш алпарган бир нерсени алдыңкы көзөмөлдөргө пландап жаткан учурлар болду ал. Обон жаратып чогу же болбосо жаратылган обонду чогу аткарып дегендей. Бизде эми ошол өктөм айткандай ар дайым эле чыгармаларыбыз кошул ташыл бири бирибизге көмөктөшүп болуп бир студиядаларыбыз жазылып көбүнчө мен ырларым да ошол өктөмдүн студиясында өктөм аркылуу жазылат. Ошон үчүн биз ар дайым бул иш чараларды чогу эле алып барып жүрөбүз. Анан жакшылыктарда деле чогу жүргөн учурларыбыз болот. Анан мындай такай бир ойлонуп план кылган иш чаралар өткөрө турган деген планыбыз жок, бирок бизде баягы орусча айтканда по ходу кете берет баардык. Не плановый болуп кетиши мүмкүн да, себеби биз экөөбүз дос болгон менен бизге экөөбүздүн чөйрөбүздө дагы бизге окшогон көп досторубуз бар, ошолордун жакшылыктары болуп калышы мүмкүн, ошол жакта биргелешип бир нерселерди аткарып калышыбыз мүмкүн, же бир чогуу сүйлөп, чогуу уурдап калышыбыз мүмкүн. Эми мындай эле нерселер баягы өз учуру менен баягы пландалбай эле кете бериши мүмкүн да. Анан эми биз Алишер мырзадан бир аз дагы кечирим өтүнүп, азыркы эле 100 жылдар деген ырды, Сүйүнбай атабыздын ырын ошо комуз менен болсо дагы аткарып бериңизди өтүнөт элек ушул жерден бир. Анткени комузуңуз аябай жакты, кайдан алдыңыз деп да сурайын деп жаткам. Мындай байламталарына чейин өзгөчө оригиналдуу экен. Комуз бул атайын ошо чабылган, заказ менен чабылган, кичине чоңураак кылып, колго ыңгайлуу кылып деп заказ кылган. Азыр мен 100 жылдарды комуз менен да берейин анда. Сүйүнбай Эралиевдин сөзүнө жазылган 100 жылдар мурун деген сонун чыгарма жана аннотациясын берип кетти Алишер мырза, кандайча жазып калгандыгын азыр жандуу угуңуздар, кабыл алыңыздар, комуз менен угуңуздар. Жылдар мындан кийин да бул толор мынтип туруша, анда да биздей адамдар карыбас үчүн тырыша. 100 жылдар мындан кийин да ушинти жерге жаз келди, ушинтип чыгат ушулай. 100 жылдар мындан кийин да сүйүүлөр болот ушунда. Жылдар мындан кийин да дарактар желге ыргала, шудурап турат ушинтип, биз жокпуз анда бир гана. 100 жылдар мындан кийин да ушундай, ушинтип жерге жаз келип, ушинтип чыгат ушулай. 100 жылдар мындан кийин да сүйүүлөр болот ушундай. Yıldar mından
Баракелде биресе философиялык сон баягы чыгармага чындап эле оонундай дал келиштире жазган экенсиз. Ыраазычылыгыбызды билдирели. Өз кезегинде кыргыз эл баатыры Сүймөй Эралиевтей атабыздын арбагы ыраазы болсун деген жакшы бир оюбузду дагы жамап айта кетели. Анткени ошондой залкар инсан сонун чыгарма жараткан экен. Аны элге журтка 100 жылдан кийин да ырдала тургандай кылып сиз солон жазып айтыпсыз. Чоң ыраазычылык. Эми жыйынтык суроого өтө берейин. Бүгүн өтө бир технологияны өнүккөн учурунда жашайбыз. Бир деп санаганча бир жерде бир жаңы жаңылыш жаралып аткан болушу мүмкүн. Социалдык тармагы жок жашоону да элестетүү аябай кыйын болууда. Сиздер ушул социалдык тармак менен кандай доосуздар? Баягы ар ким азыр бир жеке каналдарга бир телеканалдарга муктаж эмес, заманга өтүп баратабыз деп айтып аткан пикирге кошуласыздарбы? Анткени ар ким өзүнүн YouTube каналдарын ачып, ошол жактан бир өнүктүрүп, ар ким өзүнүн катталуучуларын топтоп, ушул жаатта сиздердики кандай болууда? Кандай бир алгылыктуу ойлорду айта кете аласыздар? Ушундай болуп аткан учур азыр чындап эле баягы замандын талабы. Жакшыбы же бул жаманбы дегендей. Эми кимдир бирөөгө жакшы, кимдир бирөөгө жаман, бирок баягы жакшы менен жаман баары бир чогуу жүрөт эмеспи? Айкалышат. Эми эл катары мисалы үчүн мен өзүмдү айтсам, быйыл мына бир ай, бир жарым ай мурда эле өзүмдүн YouTube каналымды ачкам. Азыр аякта бир ыр турат, бир эле ыр. Бирок ошол бир ыр болгонуна карабай просмотру бир 70 миңден ашкан. Баягы монетизация дегени күйүнүп калган. Себеби баягы YouTube канал ачканда сөзсүз түрдө 4000 саат көрүлүп, анан 1000 катталуучу болуш керек деген шарттар бар. Меники 1 ыр менен эле ошого жакындады. Буюрса жакшы болот деп үмүттөнөм. Эми жаңы эле ачылды, 1 ай болду. Мурда эле ачкан эмесби экенмин деп дагы ойлонуп калдым, бирок баары бир баягы өз учуру болот экен да, баягы буйрук деген бар экен. Эми башка соцсеттерде деле барбыз. Мисалы азыр эми негизинен Instagram менен YouTube эле болуп аткан кез. Facebook'та баягы кирип анча-мынча башталып коебуз. Эл катары эле. Бирок баягы элдин алдында барып миллиондоп кеткен дагы жокпуз, артта деле калып кеткен жокпуз. Эми ортодо мындай кыбыр-сыбыр болуп жатабыз буюрса. Сизге салыштырмалуу, негизи жашоодо дагы көрүшкөн жерде, учурашкан жерде, баарлашкан жерде мага мындай бир Алишер мырзанын өзүнчө бир дүйнөсү бар сыяктуу. Сырткы дүйнө менен кээде көп байланышпай, бир өзүнүн жеке дүйнөсү менен алышып, сонун бир сөздөрдү, сонун бир оондорду издеп жүргөн сыяктуу сезилет ар көрүшкөн сайын. Ошондон улам дагы балким сизге салыштырмалуу Алишер досуңуз, досубуз деп айтайынчы, анча кызыкпаган сыяктуу сезилесиз же убактыңыз болбой атабы? Жок, мен деле кызыгам, негизи мен пайдаланам. Меники ошо. Жок, мындай аларды күчтөп болсо да көбөйткөнгө. Жок, мен андайга кызыкпадым, күчтөп болсо да. Мен жанагы досторум айтчу. Мен бирок буга айтчумун мына башындачы, эми Instagram ачып кой. Азыр заман ушундай болот десем, жок, бул эми калат да кичине, бул эми жаш балдардыкы деген. Мен баягы калат дебесем дагы эмнегедир ошо Жылдызбек сиз айткандай баягы эмнегедир кызыгуу болгон эмес да. Мен азыр эфирден пайдаланып башкача нерсени айтайын деп атамын ушул жаатында. Баягы бул журналистика, телевиденияда дагы бул мүмкүнчүлүк бар го, үчүнчү бийлик деп коет да. Мен кимдир бирөөгө ошо үнүбүз жетсе деген бир эме да. Мисалы могу азыр мунун пайдасы дагы, зыяндары дагы бар. Пайдасын көрүп атабыз, жаман эмес, пайдаланып атабыз. Ким кандай өзүнүн дарамытына жараша пайдаланып атат. Анан могу азыркы акыркы кездер ушул интернет тармагы, интернет желеси бизде бир мындай бир ограничение болбой атат да. Чектөө жок, э? Ограничение болсо деп ойлойм мен. Анткени мына сөзүмдү түшүндүрүп айтканга аракет кылып берейинчи, мына эфирден учурдан пайдаланып да. Көпчүлүк учурда биз өспүрүм балдарга дагы ушул интернет аркылуу туура эмес тарбия берип атабыз. Мисалы көрсөтпөй турган нерсени Instagram же болбосо YouTube, Facebook аркылуу көрсөтөбүз, жайылтабыз. Аны биз аны контроль кыла албайбыз. Бала кайсыл жерде кандай нерсени көрүп атканын, ошо башка мамлекет, тиги мамлекет, бул мамлекет дебей эле коеюн. Башка бизге окшогон мамлекеттерде ушундай жанагы чектөө бар да. Ушуну мамлекет өзү көзөмөлгө алса деп ойлойм да. Мисалы үчүн интернеттин жакшы жактарын пайдаланалы, зыяндуу элге туура эмес, бир эле жаш балдарга эмес, керек болсо чоңдорго деле туура эмес зыян тарбия берип койгончулар болуп атат. Ошону мына ошо тиешелүү кызматтардан биз эгерде угуп көрүп аткан болсо суранат элек бизде деген ушундай бир мыйзам кабыл алынса, же болбосо ушул бир чектөө киргизилсе. Манас университети, бири биринен кол үзбөгөн бүтүрүүчүлөр ассоциациясы.
Манас университет. Ада, бизге бөлүнгөн убакыт жыйынтыкталып баратат сиздерге. Эркин микрофон ыгарайын. Өктөм мырзанын коногу катары Алишер мырза, сиз баштаңыз, эркин микрофон. Кайрылуу болсун, камераны карап, жалпы угармандарга, көрөрмандарга жакшы сөздөрүңүз болсун. Дегенде эле рахмат. Мынагу коллектив жамаатыңыздарга ийгилик каалайм. Эфириңер тунук болсун, эфир ар дайым ийгиликтүү болсун. Эфирден ар дайым элге бир пайдасы бар нерселерди берип, ушинтип элдин маанайын көтөрүп, жакшы сөздөрдү айтып жүрө бериңиздер. Азыр эми бизге мына ушул жерде отурганыбыз эле болбосо, башка жерде дагы бул эфир үчүн канча адам кызмат кылды. Ушулардын баардыгына ийгилик, ден соолук, бекем ден соолук каалайбыз. Анан ушул эфир аркылуу жалпы жумурай кыргыз журтубузга токчулук болдуго дейм. Эми мындан ары бир гана жакшылык нерсени көрө турган заман келди. Кыйынчылыктын кыйласын көрдүк, азаптын деле бир кыйласын көрдүк. Эми мындан ары бактылуулук жашоо, өнүгө турган жашоого жашайлычы. Кудайым бизди буйурса, Кудайым колдосун кыргыз элибизди, баардыгыбызды Кудайым колдосун. Ана ошол силерге чыгармачылык ийгилик, өкмөгө да чыгармачылык ийгилик. Мен ушул конок катары эфирге чакырганыңыздарга кубанычтамын, рахмат. Бүгүнкү күндүн жылдыздуу диджей эфирге отуруп бираз сүрдөгөн, бираз тердеген, бирок ошентсе да намысты бербеген. Улакты кандай чапса эфирди ошондой алып барган. Улак жөнүндө сүйлөшпөйбүз. Өктөм Сапар уулунан ыраазычылык сөз. Биринчиден Манас радиосунун жалпы жамаатына терең ыраазычылык. Бизге бүгүн ушундай элдер менен баягы көпүрө кылып сүйлөшкөнгө, мындай баарлашканга мүмкүнчүлүк түзүп берген силердин жамаатыңарга жалпы рахмат. Кыргыз элибиз аман болсун, эл ичинде өзүбүз дагы аман болойлу. Бүгүн өзүмчө диджейлик кылам деп анча-мынча тантырап сүйлөп койгон болсом кечирим сурайм. Жок, андай эмес, сонун сүйлөдүм. Жигитке жетмиш аздыр. Бул биринчи да, бүгүн биринчи жолу баягы тамтуң басып, кандай десем баягы машина айдаганга деле обычно биринчи отурганда эмелер адашуулар болот, эмелер болот, ошибкалар болуп калат. Ушундай саңар анча-мынча менден кеткен катачылык, кемчиликтер болсо кечирим сурайм. Кудайым буюрса жакшылык күндөрү жолугайлы. Элибизде ар дайым тынччылык болуп турсун, заманыбыз деги эле дүйнөдө тынччылык болсун. Жакшылыктарда үн алышып, жүз көрүшүп жүрө берели. Кубанычтамын бүгүн Жылдызбектей досум, Алишердей досум бүгүн ушундай жалпы кыргыз эли менен амандашып турганына. Баракелде, анда бизге бөлүнгөн убакыт дагы мына ушинтип соңуна келип жетти. Бир саат аралыгында жылдыздуу диджей долбоорунда бүгүн диджейлик кызматты алып барган музыкалык шөкөттөөчү, обончу аткаруучу Өктөм Сапар уулу болгон болсо, ал эми Өктөм Сапар уулунун коногу, орундуу обондорду жазган жаш композиторлордун катарын толуктаган обончу аткаруучу Алишер Тотаев болду. Күтүшкөн жакшы күндөрүбүз жашоодо көп болсун. Эфирди жакшы нота менен жыйынтыктайлы. Алдыда болсо дагы бир жакшы көзүрмөм бар, анын аталышы селфи тайм деп аталат. Жакшы сүрөткө түшкөндү унутпайлы. Келаткан жумада дагы бир жакшы мына ушул жылдыздуу диджей менен көрүшкөнчө аман туруңуздар, бар болуңуздар. Эхе-хей, медиа Манас тартуулайт. Искусствонун таанымал өкүлдөрү өз кесиптерин алмаштырышат, режиссердук пультко отурушат, эфир алып барышат, угармандар менен баарлашышат. Мунун баарын жылдыздуу диджей долбоорунан угуп, YouTube каналыбыздан көрө аласыздар.